Өлкө башчы Садыр Жапаров жана Өзбекстан Республикасынын президенти Шавкат Мирзиёевдин эки тараптуу сүйлөшүүлөрүндө кабыл алынган иш мерчемдер алкагында Баткен облусуна жардам катарында эки типтүү мектеп курулууда. Мектеп чек арага чектеш жайгашкан Баткен районунун Самаркандек айылында курулуп жатат. Мына Самаркандек айылына ушундай жакшы заманбап мектеп түшүп атканына биз курсанбыз. Мына Өзбекстан президенти биздин Садыр Жапаров президентибиз ушундай жакшы келишимде жакшымындай заманбап мектепти куруп берип жатат. Рахмат баарына ушундай. Бардык условиялары бар, ыстык суу, суук суу. Баарына рахмат ана. Жалпы Самаркандектин атынан ыраазычылык билдиребиз Өзбекстан президентиге да өзүбүздүн Садыр Нуркожоевичке да. Билим уясы 3 кабаттан туруп, 330 орунга ылайыкташкан. Келечек муундун татыктуу тарбия алуусу үчүн бардык шарттар каралган. Чек арадагы айылга типтүү мектептин курулуусу жергиликтүүлөргө кубаныч тартуулап, эки өлкөнүн башчыларына ыраазычылыктарын билдиришти. Садыр Нуркожоевичке да рахмат, ушу экөө келишип куруп жатканыга. Биз окубасак дагы ушул мектепте биздин балдарыбыз, Кудай кааласа мына неберелерибиз, чеберелер дегендей ушулар баары окуп ушу жакшы болуп калган инсандардан болуп чыксын. Өзбекстан тарабынан чек арадагы айылдарды колдоо максатында курулуп жаткан мектептер быйылкы жылы пайдаланууга берилет. Эске сала кетсек, Лейлек районунун Маргун айылындагы мектептин курулуш иштери толук аяктап, жакынкы күндөрү пайдаланууга берилер алдында турат. Эзилдеден ынтымактоштукту бекем кармап келген. Кошуна өлкөлөрдүн достугу дагы да бекемделди. Сабир Абдисаматова, Жыргал Абдижалил уулу, 65 жаңылыктары.